ушундай урматтуу теле көрүүчү, биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Бүгүн бизде конокто дерматолог, косметолог Ханзада Казыбекова. Эгерде сиздин дагы бетиңизде кандайдыр бир көйгөй болуп атса, ар кандай жаралар чыгып жатса, бетиңиз кургап, түлөп чыгып атса, жаз мезгилинде көпчүлүк айымдардын бети кургап, түлөп, сыйрылып баштайт. Мына ушундай көйгөй болсо, же болбосо бетиңиз майланышып, майлуу болсо, буручтарыңыз көп болсо дейли, анда биздин бүгүнкү коногубузга суроолоруңуздарды мынакей экран астында WhatsApp номерлер жазылып турат. Ушул WhatsApp номерлерге калтырсаңыздар, биз сиздин сурооңузга жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Эми биз кесиптешим экөөбүз сизден бетке туура кам көрүүнү сурап жаттык да. Сиз айтып өттүңүз, гидрофилдик май гана беттеги тоналдык негизди кетирет деген миф бар деп. Бирок чындыгында эле биз көп угуп келебиз, гидрофилдик майды колдонбосоңор бетиңердеги тоналкалар кетпейт, анан аны жакшы кетирбесеңер бетиңерге ар кандай жара чыгат деп айтышат. Ооба, бул миф. Анткени гидрофильное масло и мицеллярный гель экөө тең эле жакшы тоналканы оор макияжда очищать этет. Например, биз өзүр эксперимент кылып көрсөк болот. Сиз бул болсо гидрофильное масло, мицеллярный гель, то есть обычный, бул корейский, бул Биолента деген профилированиядан. Мен атайын даярдап койдум. Биздин кожага тоналка сүртүлгөн уже. Тоналка сүртүлгөн. Биздин териге окшош да мандариндер. Муну, например, биз кичине алабыз. Негизи гидрофильное масло же мицеллярный гельди биз кургак бетке колдонушубуз керек. То есть бетти алдын ала суулабай туруп, жуубай туруп, биз бетке кургак кылып туруп сүртөбүз. Например, анан буну буларды, например, гидрофильное маслону да, мицеллярный гельди да массировать этебиз. Массировать этип, биз очищать этебиз. бул биздин бетибиз деп элестетиңиздер. Ооба, бетибиздегидей. Ошондой кылып туруп, анан мен салфеткага келдим. Арчыткабыз. Негизи жууш керек. Эгерде жакшы баягы колуңду көбүрөөк кыймылдатып массаж жасасаң кетет экен, Ооба, мынакей бул бул мицеллярный гель, а сиздеги гидрофильное масло. Экөө тең эле биздин пораны жакшы очищать этет. Тоналка калбайт. Например, гидрофильное масло көп кишиге туура келбейт. Ошондуктан гидрофильное маслону ар бир эле киши колдоно берген болбойт да. Например, бетте угри же акне же воспаление болуп атса өзгөчө. Гидрофильное масло ош бетиринен раздражение кылып, акне, угри көбөйөт. Демек биз бети майлуулар гидрофилдик маслону майды колдонбош керек экен да? Жок, колдонбош керек деген жок. Эгерде сизге жакса гидрофильное масло менен колдоно бересиз. Бирок негизги кээинки учурларда составында комедогенный масло болсо, бул сизге бетиңизге көптөгөн комедончуктерди пайда кылат. Ошондуктан составын караш керек. Анан эгерде гидрофильное масло жаккан болсо колдоно бересиз. Бирок кээинки акне болгон учурда, раздражение болгон учурларда гидрофильное масло жардам бербейт. Мицеллярный гель же мицеллярный вода колдонобуз. Анан эгерде бетте оор макияж же тоналка, BB-крем жок болсо, биз биринчи этапты колдонбой эле умывашка менен бетибизди жуусак да уже жакшы эле тазаланат. Ошол негизи беттин түзүлүшү ушул биз макияж кылгандан да бузула турбайбы? Мисалы биз кээде шашканда астынан же крем койбой, же жөн эле тоналканы коюп алып, же бир нерсе кылып кетип калабыз да. Ошол нерсе да беттин бузулушуна же бүрүштүшүнө себеп болобу? Ооба, албетте. Оор макияж же BB-крем, тоналка колдонгондо сөзсүз түрдө бетти туура нымдаш туруу керек. Анан кечкисин сөзсүз түрдө двухэтапный очищение кылбаса, беттеги эгерде сизде оор макияж болсо, жөн эле умывашка менен жууп койсоңуз, недоочищение болуп калат. Анан биздин пораларга тоналкалар забиваться этип, комедончики, там уже проблемалар башталып калат да. Ошондуктан туура тазалаш керек. А так колдоно берсе да зыяны жок. Бирок туура колдонуп, туура очищение кылыш керек. Негизи кандай учурда ошол угри, акне дейбиз, бетке безетки, ар кандай жаралардын түрү эмне болгон учурда кандай беттерге чыгат? Бул нерсени айтуу кыйын. Анткени беттеги жаралар эле угри, прыщи десе эле баары бир эле прыщи деп айта берет. Бирок булардын да түрү болот. Например, бул акне, бул розация, периоральный дерматит, себорийный дерматит бетке чыккандарда. Акне, например, бул биздеги кожада, териде май безеткиси деп коет, бул жерде май безетки. Ушул май безеткинин именно өзгөрүшүнө пайда болот. Бул
ар бир эле адамда кездешпейт. Бул наследственная предрасположенность или же генетическая предрасположенность. То есть у некоторых лиц такое есть. Анан болсо внешние факторы, это стресс, гормональные нарушения, да, какие-то, может, уходу туура эмес. Ошондо биздеги акне чыгат. Өзгөчө бул өспүрүмдөрдө пайда болот да. Например, биз апельсин менен мандаринди алсак, бул, например, у нормального человека, да, сальная железа, май бези, а бул акне чыккан адамдыкы. То есть сальная железасы, май бези чоңоюп кетет. Анан биз ушул май безди кичирейтип, составын өзгөртүп, ушундай лечение кылабыз. Май бези чоңоюп кеткенде демек бетке ар кандай жаралар чыга Акне берет. чыгат. Акне чыгат. А розация бул болсо сосудтардын патологиясы. То есть ар кандай түрлөрү болот. Ошолорду майларды кетирип деп атпайсызбы? Ошолорду кетиргенде кайсыл процедураларды көбүрөөк колдоносуздар же болбосо кайсыл продукцияларды колдонгонду сунуштайт элеңиз? Бул эгерде акне болсо, бул процесс, орунду лечение кылыш керек. Биз процедура, пилинг, чистка же болбосо только уход менен дарылай албайбыз. Жардам бербейт. Жардам бере албайт. Ооба, бул нерсени лечение кылыш керек. Анткени чистка, пилингтер бул теринин сырткы гана катмарына действие кылат. Анан сальная железа, май бези биздеги ортоңку поглубже, да, находится. Здесь надо прям лечить. Жакшы экен. Анан эми бул жерде бул биздин бетибиздин түзүлүшү окшойт кесиптешим. Сыртындагылар ошо бетибизге чыккан жара окшойт да. Жок, бул биздеги тери. Ар бир адамда болот. 3 слойдон турат. Бул сырткы эпидермис, ортоңку слой дерма жана эң алдыңкы слой гиподерма деп коет. Биздеги сальная железа, вот сальная железа деп атам, май бези. Май чыгарат. Нормада май чыгарат. Волосяные фолликулы менен май чыгып, кожаны увлажнять этет. Бул нормада. Просто бизде акне болгон учурда бул сальная железанын размери чоңойот, составы коюланып, май чыкпай толуп калат. Ошондо бизде ар кандай жаралар, акне именно чыгат. Жаралардын чыккан себеби дагы мына ошондон болот экен. Бизде болсо көрсөтүүдө келген каттар бар экен. Ассаламу алейкум, кутмандуу таңыңыз менен. Кутмандуу таңыңыз кут болсун, ишиңизге ийгилик каалайм деп 091 абоненти билдирүү калтырган экен. Урматтуу теле көрүүчү, бүгүн биз сиздер менен биргеликте дерматолог менен ошол кайсыл учурда бетибизге азыр дерматолог айтып берди. Биз көпчүлүк учурда акне деп коебуз, угри, прыщи деп коебуз. Бетке чыккан жаранын түрү аталышы көп экен. Аны биз үстүртөн эле баарыбыз эле бир аталыш менен атап коет экенбиз. Анан азыр учурда эмне себептен чыгат экендигин такылап жатабыз. Анан дагы буюрса алдыда жарнамалык тынуу берели. Анан сиздер менен кайрадан ушул жерден байланышабыз. Бул өлкөгө жыл сайын миллиондогон туристтер Эйфель мунарасына суктанып, жакын жердеги кафеден круассан жеш үчүн келишет. Демек биз уникалдуу өлкө аталган Франциядабыз. Саламатсызбы эле тайым? Кандайсыз? Кандай турасыздар? Дүйнөдөгү биринчи коомдук транспорт каттам пайда болгон. Дүйнө жүзү боюнча искусствого, модага жана тамак ашка чоң таасирин тийгизген Франциядагы мекендештер. 100 километр алыс экен Парижден. Ошо жака биз барып, аякта кой союлуп. 15 жылдан бери мындай француздарды уже кыргыз катары көтөрүп атам да. Кыргыздар да француздарга кошулуп кетет бир убакта. Франциядагы мекендештер кайсыл тармактарда иштешет? Кандай ийгиликтерди жарата алды? Алардын кыялы, жашоосу тууралуу кызыктуу көрсөтүү тартып келдик. Ушул жерде биз женский клуб деп айтабыз, аялдар чогулабыз. Францияга жаңы келгенде студенттер ар кандай кыйынчылыктарды кездештиши мүмкүн. Тил жагынан болобу, интеграция жагынан болобу, ошол биздин максат клубда ошо жаштарга жардам берип, бирибизди кайсы шаарда болбосун, Франциянын биргеликте болуп, жардам керек болсо, мисалы суроолор болсо, ошого жооп берүү максатында ачылган клуб болуп эсептелинет. Кыргызстандык мекендештер менен болгон маекти Регион жана Door Life Media YouTube каналынан көрө аласыздар. Француз атыры, Багет, Диснейленд, Франция тууралуу кызыктуу фактыларды камтыган көрсөтүүнү сөзсүз көрүңүз.
Арыбаңыз урматтуу телекөрүүчү, эгерде бизге жаңыдан кошулган болсоңуз, анда кесиптешим экөөбүз сиз менен кайрадан амандашып алалы. Бүгүн биз дерматолог, косметолог менен биздин бетибиздеги көйгөйлөр боюнча сүйлөшүп жатабыз. Эгерде сиздин дагы бетиңизде же уулуңуздун, кызыңыздын бетинде көйгөй болуп жаткан болсо, анда экран астындагы номерлерге калтырсаңыздар болот. Албетте, менин ошол өзүбүздүн коногубузга суроом бар эле. Негизи купероз азыркы учурда аябай мындай көйгөйлүү да, айрыкча кыздарда ушул нерсе. Ошол куперозду кантип дарыласак болот же ошол так эле ошол купероздон мындай арылсак болобу? Купероз деген бул чувствительная кожа деп коет. Чувствительная кожа, купероз при розация. Акне болбосо май безинин патологиясы болсо, купероз бул сосудтардын патологиясы, ангионевроз деп коет. Эгер нормада бизде сосудтарда кан айланып, жакшынакай жүрөт. При куперозе кээ бир месталарда, кээ бир жерлеринде бул сосудтар расширение болуп калат да. Анан сиз айтып атпайсызбы, бетим кызарып кетет, күнгө чыкканда деп. Ошол нерселерде, например, күнгө чыкканда сосудтар расширение болот, ошол жерге кан толуп калат. Ошон үчүн бетиңиз кызарат. Бул нерседен кантип арылуу болот, арылса болот да. Бул нерсе өзү хронический. Бул сиз деген профилактика кылышыңыз керек да. Азыркы эритематозная сиздеги стадия болсо, ошол стадияны кийинки өрчүп кетишине келтирбегендей кылып туура уход кылышыңыз керек. Уходуңуз албетте баардык уходовые средства должны быть мягкие. То есть жумшак болуш керек, спирт, ушундай нерселер составында болбошу керек. Анан эң негизгиси бул күндөн коргонуу. SPF защита, то есть SPF крем колдонушуңуз керек. Жана кепка, шляпа колдонушуңуз керек. Жайында көлдө сизге загорать, вот это вообще нельзя, да? Дагы острая пища, горячая пища, алкоголь, ушундай нерселер такыр болбойт. Анткени бул нерселер сиздеги сосудту расширение кылат. А эгерде сосуд улам расширение, сужение боло берсе, бул патология потом сиздеги сосудтар кайра сужение болбой, бетиңиз кызарган бойдон калып калат. Ошондуктан ошол факторлордон алыс болушуңуз керек. Негизи куперозду биз баягы интернет тармактарынан көрөбүз, кремдер менен дарыласа болот дейт. Бул миф экен. Болгону гана туура кам көрүшүбүз керек экен, Кремдер менен алдын алуу болот. Сосудтарга ошол составында туура нерселер болсо, бул трексерутин, пантенол увлажняющий, азулен, мадекасасид, ушул нерселер сосудтардын стенкаларын укрепление кылат. Биз ошол куперозду кийинки өрчүп кетпешине алдын алабыз кремдер менен. А эгерде купероз уже башка стадиясына өтүп, бул папула пустулезный башкача формалар болот, розация именно. Анда бул жерде уже лечение кылыш керек болот. Купероз бул өтө сезгич терилерде кездеше турган бет оорусунун түрү экен да. Анан бизде айтып коет го, бул жагыңа жара чыкса, ички органыңда бул жериңде оору болгон болот. Бул жериңе чыккан болсо гинекологиялык ооруң бар болот деп. Бул чынбы? Жок, бул дагы эң популярдуу миф. Анткени мындай нерсе туура келбейт. Именно доказательная медицина деп коет азыркы учурда. Бул нерсеге туура келбейт. Анткени жаралар у тех, кто предрасположен, пайда болот. Например, сиздин подружкаңыз бетин жуубайт, тоналка менен уктап калат, эч нерсе уход кылбайт, бирок анда эч кандай безетке чыкпайт. Эмнеге? Анткени анда наследственность жок. А сиз туура уход кыласыз, туура нерселерди колдоносуз, все равно у вас безетки чыгат. Анткени у вас предрасположенность наследственная есть. Менде дагы бул нерсе болгон. То есть менде дагы бетимде безетки чыгып, мен көп жыл бул нерсе менен күрөшкөм. Азыр деле кээде чыгып кетет. Анткени бул акне хронический оору. Ар кандай факторлор түрткү болуп чыгара берет да. А биз ошону поддерживать этип, туура лечение кылып, туура уход кылсак, биз ремиссияда, то есть уктаткан маалында кармап турабыз. Мен эми түшүндүм, анткени мен дагы сиз айткандай туура бетиме кам көрүп, убагында баягы эта мен жасасам деле бул жерлериме кээде чыгып кала берет да. Анан мурда апам дагы ушул мен жашта болгон учурда мендей курагында ушундай дайыма чыкчу экен да. Анан мен тарыпсың кызым деп койсом, мындай маани бере берчү эмесмин, көрсө баягы канда болот экен бул нерсе. Наследственность. Именно вот май бези деп атпайбы, май бези именно наследственность сиздин мамаңыздан калган. Измененные размеры, измененные формы, состав. Ошол нерсе бизге Анан эми бетибизге көпчүлүк учурда айымдарга кош бойлуу учурда, анан төрөттөн кийин тактар түшүп кетпей калат да. Косметологдорго барып, бетибизди кээ бир учурда айымдар косметологко барып бетимди бузуп алдым,
дегендер да кездешет да. Негизи ошол бетти дарылай турган дерматолог, косметологдор сөзсүз дарыгер болуп, баягы медициналык билими бар болуш керек. Ооба, албетте, например, косметологдор 3 түргө бөлүнөт. Бул косметолог без медобразования, булар жөн эле чистка, пилинги, массажы, ушуларды кылганга уруксат бар. Косметолог с медицинским образованием деп коет, бул медсестралар, например. Буларда кичине билим бар. Бирок косметолог с медицинским образованием бул врач-косметологко жардамчы болуп, мезотерапия, плазмотерапия, инъекционный процедураларга жардам берет. То есть колунан кан алып, кандайдыр бир инъекционный процедураларга. Анан косметолог с высшим медицинским образованием бул дерматокосметологдор, то есть 6 жыл медакадемияда же мед именно учрежденияда, да, мен лечебный факультетте 6 жыл бүткөм. Анан 3 жыл ординатура по дерматовенерологии. Андан кийин специализация по дерматокосметологии өзүнчө 256 саат кредит час топтоп, анан дерматокосметолог болгонго укугу бар. То есть бул 10 жылдык, почти 10 жылдык мээнет, жөн гана косметолог болуп, ар кандай инъекционный процедураларды кылганга болбойт. Дерматологдор ошо беттин түзүлүшүн изилдеп, баягы эмне үчүн ошол беттеги көйгөй болуп атканын түп тамырынан бери таап чыгып дарылай турган дарыгерлер, кесипкейлер. Ооба, ошондой болуш керек сөзсүз. Негизи ошол беттин бузулушуна же болбосо кургап калышына же болбосо ошол майлардын купероздордун болушунда ошол тамактануунун деле өзүнүн таасири барбы? Кандай тамактанганда сунуштайт? Тамактануу бул ар бир адамда эле сбалансированное питание болуш керек. Бул жашылча жемиштер, фрукты, овощи, да, ар кандай клетчаткалар болуш керек, бобовый. Анан, например, безетки, именно акнеде бизде питанияга аябай связь жок. Анткени, например, основа, именно первая причина бул май бези болуп жаткандыктан, питание, стресс, какие-то внешние факторы бул второстепенный болуп калат. Эгерде сизде, например, таптын жегенден бетиңизге безетки чыгып жатса, анда сизде связь бар. Сиз ак продуктларды азайтып жешиңиз керек. Купероз, розацияда биз сөзсүз түрдө питанияны карайбыз, анткени биз острый, горячий, алкоголь ушундай нерселерди такыр ичпегенге аракет кылыш керек. Анан горячая баня, горячий душ, сауны при розации куперозе нельзя. Жарып кетиш мүмкүнү сосудтарды биз бузуп алабыз. Башка учурларда биз эгерде питанияга кандайдыр бир связь жок болсо, питание должно быть у всех нормально, сбалансированное. А эгерде бетке безетки чыгып, фастфуд, газировка, чипсы, кириешки жей берсе, конечно, бузулат. Анткени бул нерселер канда глюкозаны көбөйтөт. Глюкоза бизде инсулинди көбөйтөт, инсулин биздеги май безине влиять этип, анан безетки именно акнеге влиять этет. Саламатсыздарбы? Менин балам переходный возрастта дейт, өткөл куракта экен да. Бетине ушундай ар кандай жаралар, чекелерине көп майда жаралар чыгып атат дейт, дарыласа болобу дейт. Ооба, албетте болот. Именно өспүрүм убакта бизде көбүнчө башталат, анткени гормоналдык дисбаланс башталып, гормональный перестройка болгондуктан бул жерде леченияны туура баштаса, биз рубцы именно, когда кожа мындай оңкорулуп калат, ошол нерселерди алдын ала алабыз. Именно өспүрүм убакта лечение кылыш керек, лечение кылса болот. Бул жерде аптечный ретиноиддер колдонулат жана туура оокат болуш керек. А эгерде көбүнчө ушул өспүрүм куракта ата-энелер маани бербей коюшат. Сен бул өспүрүмсүң, кетип калат деп. Бирок көбүнчө өспүрүмдөрдө бул нерсе күчөп кетет. Күчөп кетсе, эгерде тяжелая степень болсо, бизде уже рубцы появляются, да, то есть поглубже. Ал рубецтер менен күрөшүү кыйын болуп калат. Ошондуктан эгерде биринчи пайда болуп жаткан болсо, сөзсүз түрдө кайрылып, дерматологдорго кайрылып, лечение кылса, жакшы последствиясы жок, жакшы лечение болот. Чын эле өткөл куракта көпчүлүк учурда чекеге майда, баягы биздин тил менен айтканда, жөнөкөй жарандар менен айтканда майда жаралар, бир нерселер чыгып кетет. Анан кээ бир учурда сиз айткандай, кээ бир жаштардын бетин көрсөң, рубцы деген баягы ичине кирип тешик болуп, ичи чукур болуп кетет да. Анан бул нерсени негизи кетирсе болот, тегиздеп беттин таза кылса болот. Ошо мен айтып кеткендей, өспүрүм кезинде туура дарыласа, бул чуңкурлар пайда болбойт. Эгерде уже тяжелая степень болуп, чуңкурлар пайда болуп калса, бул нерселер менен күрөшүү өтө кыйын. Анткени бул ткань уже жок болуп калды да, ал жер менен иштөө кыйын, бул аппаратный методика очень дорого. Ошондуктан башында пайда болгондо лечение кылыш керек. Рубцы не всегда.
дарылаган болот да. Биздин балдарыбыз кыз бала болобу, уул бала болобу ушундай өткөл куракта бетине ар кандай жаралар чыгып, же болбосо бул жактары баягы чуңкурлап кетип аткан болсо, биз алдын алып дерматологторго кайрылсак, кийин баягы чукур болуп кетпейт экен. Анан биз ойлойбуз да өткөл курак болот, өтүп кетет деп. Өтүп кетпейли баягы күчөтүп салышыбыз мүмкүн экен да. Анан эми сизге эркин микрофон берели, теле көрүүчүлөргө кайрылуу жолдоп алыңыз. Анан сизди кантип издеп тапсак болот, кайсыл жактан издеп табабыз, социалдык тармактардан ким деп кантип издешибиз керек, анан теле көрүүчүлөргө кеп кеңеш берсеңиз дагы болот. Рахмат, сиздерге рахмат чакырганыңыздарга, көрүүчүлөргө айткым келет. Бетиңиздерге туура кам көрүңүздөр. Эгерде кандайдыр бир проблемалар болсо, туура дерматологко барып кайрылыңыздар. Анткени өзүңүздөр эксперимент кылсаңыздар, бул нерселер күчөтүп алышыңыздар мүмкүн. Мени Инстаграмда бармын, Казбекова Ханзада деп издесеңиздер болот. Жана WhatsApp номерге ошол жакта ссылка бар. Дагы мен частный клиникада дерматолог болуп иштейм, клиник деп. Пайдалуу, кызыктуу маек куруп бергендиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Көптөгөн айымдардын, мырзалардын ушу бет түзүлүшүндөгү, биздин бетибиздеги көйгөйлөрдү чечүүдө өзүңүздүн салымыңызды кошуп жүрө бериңиз. Анткени бетиңе кандайдыр бир кичинекей жара чыкса дагы маанайын түшөт, кесиптешин көргөн сайын, күзгүнү көргөн сайын өзүң жакпай эле кабатыр боло бересиң го. Эгерде сизде дагы мына ушундай көйгөй болуп жаткан болсо, бетиңиз кургап жатса, сыйрылып түшсө, бырышыңыз көп болсо, же болбосо ар кандай жаралар чыгып жатса, балаңыз же кызыңыз өткөл куракта болсо, чекесине же бул жактарына аябай көп жаралар чыгып жаткан болсо, анда бүгүнкү биздин коногубузга Ханзада айымга кайрылсаңыздар болот. Албетте, адам үчүн табылгыс дары демекчи, дайыма бири-бирибиздин ден соолугубузга күйүп, жакындарыбызга кам көрүп, жакшы сөздөрдү айтып, дайыма жакшы маанайда жүрөлү. Урматтуу теле көрүүчү, кызматыңыздарда кызыңыздар Жазгүл, ошондой эле Оксана болду. Сак саламатта туруңуздар.